Мен вакцинага жакшы карайм, анткени биз баарыбыз эле адам баласына бул пайдалуу деп эсептейм, анткени вакцина алуу менен биз көп оорулардан сактанабыз жана көп мүмкүнчүлүгү жок, вакциналанганга мүмкүнчүлүгү жок адамдар бар да бизде Кыргызстандачы, ошолорду дагы өнөкөт ооруларынан сактай алсак болот да. Ошондуктан ар бир адам ден соолукту биринчи орунга коюп, вакцинаны өз убагында алса деп ойлойм да. Жакында буюрса коронавируска каршы вакцина келет деп атат. Если келип калса, жалпы эле медицина кызматкерлеринин катарында мен дагы вакцина алам.